Мына Амирбек менен Эмирбек четиге чыгышты, балдарым. Мынтип басып атышат, столдорду кармап, мынтип басышат. Бир аз жөлөнүп туруп калышты, сүйлөй элек, көздөрү көрбөйт, туалетте да айтышпайт, памперс кийишет. Ушу балдарымдын көздөрүн нервтен деп атышат, көздөрү көрбөгөндүгү нервтен деп атышат. Ушуну Москва шаарына алып барып, лечение кылдырып, консультация кылдырып келели десек, каражатыбыз жетишпей жатат. Кайрымдуу инсандар болсо, жардам сурайбыз. Эки баланы ай сайын лечение кылабыз токтотпой, 3 ай сайын, 6 ай сайын реабилитация кылабыз, ай сайын дагы остеопатка ташыйбыз, массажга ташыйбыз. Ушундай болуп калды, бир аз кыйналып калдык, каражат жагынан жетиштире албай. Кайрымдуу инсандар болсо, ушул балдардын ден соолугуна кайдыгер карабай жардам берсеңиздер, жакшы эле. Москва шаарына барабыз, 13-февралга чакыруу келди. Берсе эле консультация, бир курс лечение кылып беребиз дешип, 1 миллион сомдой акча кетет экен. Ушу кайрымдуу элден жардам сурайбыз. Ушу балдарым апасын, атасын тааныбайт, көрбөйт.